Say hello. Say hello. Урматтуу достор, биз Америкага, Чикагого баратабыз. Анан азыр Стамбул аркылуу учуп, 3-4 саат тынуу убакыт бар. Анан чындыгында Эмирбек экөөбүз аэропортто жүрүп, биздин мекендешибизге, биздин биз сыйлаган байкебизге жолугуп калдык. Абдан кубанычтабыз. Ал агайыбыз жаныбызда, Жумайдыл байкебиз. Агай, саламатсызбы? Саламат, аманчылык. Сиз дагы каяка баратасыз? Мен Украинага баратам. Жумуштан? Ооба. Жумуш боюнча, бизнес боюнча партнерибиз бар эле. Анан ошолор конокко чакырды эле, конференция болот экен. Бизнес боюнча. Ошол конференцияга катышайын деп анан баратам. Буюрса. Биз дагы чакан иштерибиз менен эмеге баратабыз, океан ар жагына. Сиз дагы барып турбайсызбы? Ооба. Жакшы барып келди элем. Кудай буюрса. Өзүңүз кандайсыз, агай? Иштериңиз? Сонунда, керемет. Керемет. Жашоо керемет. Жакшы. Жагы эле Жуман байкебиз баня жөнүндө айтып берди, банянын пайдалуулугу жөнүндө. Чындыгында абдан угуп, Бишкекке барганда сөзсүз ошол баняга эс алууга барууга биринчи максаттардын бири, буюрса. Бул самолеттун ичи да, урматтуу достор. Өзүңөр байкадыңар, мына ар бир орунда бирден киши отурат да, ар бир орунда. Кээ бир орундардан отургандар азыр туалет жака басып кетишет. Үч жерде үчтөн киши отурат. Ал эми бир эле крутой бар да бул самолетточу. Ал крутой, короче, үч орун сатып алганбы же эмне, түшүнбөйсүз. Ал мына мына жерде жатат да, карасаңыз, мына кенен буту бир орунда, жамбашы экинчи орунда и башы үчүнчү орунда. Бул Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков. Мирбек. Excuse me, sir. Sir, excuse me. Эле койбойсуң. Кайчы калып эле. Подстава бересиң. Эй, Мирба, элдин баары, короче, бирден орун отурат да, бирден орунга элечи. А сен, короче, үч орунда, бир орунда бутуң турат, бир орунда жамбашың, короче, бир орунда башың да. Не анчалык? Тынччылыкпы? Эме, киши чарчадык да. Мен самолетума кош келдибейсиңби? Өзүңүздүн биз кеңешиңиз жаштарга болобу, кандай болуш керек, эмне кылыш керек, максат коюш керек? Анан кыргыздын жаштарына мен эмне айткым келет? Биз бүгүн, бүгүнкү күнгө чейин, мына могу эгемендикти алгандан кийин светский өлкө деп бүгүнгө чейин айтып тактап келатабыз, туурабы? Буга мен макулмун, баарыбыз макулбуз. Ошон үчүн жаштар билимге көбүрөөк упор жасаш керек. Билимге. Билим, агартуу, көздү ачыш керек. Демек, кандай маанай? Маанай жакшы эми. Жакшыбы? Кандай, өзүңүкү кандай? Маанай сеникиндей. Экөөбүз мындай самолетте учуп баратып, ушул абалды айтып атканыбыз кичине мактанып калганда, мактанып калганга жатып калбайбы дейм да. Балким, көрүүчүлөр көрүп, мен айтышым мүмкүн мактанып атат депчи. А сен таластансың да. Sayın yolcularımız, Сага bulunduğumuz Байкабайт. yükseklikteki hava şartları nedeniyle 20'de Кубанам жашоонун барына, сени менен бир болгон жазыма, сага окшош менин да мүнөзүм ай. Кандай? Мы едем в Чикаго за чикагскими стейками. Только Только ошон үчүн элеби? Ну, по крайней мере, я только ради этого. А эмечи, тиги кызыңарчы, кызыңар? Машка тоже за стейком после меня. Чикаго биринчи жолу барган, Чикагону көргөн. Чикаго эмне максат менен баратасың, айтпайчы? Сиэтл Тауэрды көрөм де. Стеклянный эмени көрөм, балконду көрөм де, кызым. Сирс Тауэр. Элбек, жана жогоруда сен экөөбүз аэропортто отурганда «Кыз деген башкача экен» деп айткансың да. Мен ошону камерага күйгүзөйүнчү депчи. Кандай экен эми? Сен мынакей бир уулдун, анан бир кыздын атасысың. Меники төрт уул дегендей, анан кызым, кудай буюрса, эгер Алла Таалам берсе, биз да кыздын атасы болуп калабыз. Кандай экен кыз деген? Эми өзүң мындай сезип, байкап көрмөйүнчө, бирөөлөрдүн айткан сөздөрү мындай үстүртөн эле көрүнөт экен да. Мындайчы, баягы бул эң эле көп эле колдонулган сөздөр го, кыз башкача болот деп көп адамдардан уккам да, бирок Өзүң сен сезип өзүң сезген. Бул негизи алардын айткан сөздөрү дагы мындай ерунда болуп калат экен да. Андан да артык. Андан дагы башкача экен негизи. Бул ар бир адам ар кандай сезиши мүмкүн, бирок кыз эркек адам үчүн уулдан дагы кичине эме, таттуураак экен. When you feel my heat, look into my eyes. Тирүү крокодил көргүңөр келеби? Тирүү, анан килейген крокодил аркамда турат. Ой, эй, крокодил жаңы эле кыймылдап аткан, уктап калды окшойт. А мына крокодил, крокодил ойгонду. Бир канча, бир 18 жыл, 20 жыл, 22 жыл иши, кудай буйруса, эртең бүрсүнү ошончо жыл өткөндөн кийин Иманка: «Ата, я замуж выхожу депчи, можно?» деп, ошондой сыяктуу бирдеме болуп, кыз узатып болот. Сен айтчы, ошо ыйлайсыңбы? Больной вопрос го дейм бул. Эми кандай айтсам? Кызыңды узатканда. Аны убакыт көрсөтөт. Эми мен азыр ал жөнүндө ойлогум да келбейт да. Ойлонуп көрсөң, мындай кандай болот? Себептен эми ал күйөөгө чыккычакты дагы бир топ жылдар бар. Ошол жылдарда менде жакшы мүмкүнчүлүк бар. Ойлонгонго. Жок, кызым менен жакшы ырахат алып, жакын болуп дегендей, анан убактысы келгенде тапшырып беребиз кызыбызды. Кудай буюрса. Баары бир мыйзам деген, жаратылыштын мыйзамы менен болуш керек. Чикаго шаарына келдик. Анан акыркысы, Мирбек, эмтел эле, кудай буюрса, Иманка куда түшкөндөр барбы? Иманкага куда түшкөндөр көп аябай. Ким, тааныштарда барбы? Сен эле өткөндө куда түшүп аткандыр. Эми ал менден эмес, ал менин балдарым да, «Ата, айтчы» деп. Эми ал жөнүндө ойлогум келбейт, Эрмек, азырынчачы. Кичине бош эмес элем деп койсуң. Ал да убакыт көп ага дагычы. «Эртең келчи» деп койсуң. 20 жылдан кийин деп. Суранамын жалынып. Урматтуу достор, баарыңыздарга Чикаго шаарынан салам. Кудай буюрса, аман эсен кечээ күнү жетип алдык. Азыр эртерээк туруп, шаар кичине басып атам өзүм жалгыз. Ошол, кудай буюрса, жаман эмес. Бул жерге жакан жумуштар менен келгенбиз. Ошол жумуштарды бүтүрүп, анан бул жерде ой туулуп кетти да, мен Авто Караоке долбоор ушул Чикаго шаарында кылсак деп. Кандай? Атайын Бишкек шаарынан бүт камераларды алып келгем. Так, достор, мына Мирбекти билесиңер, бул жерде Мунар деген жигит. Мунар, кандай? Ассаламу алейкум. Жакшы, мына официалдуу учурашып болчу. Ден соолук жакшыбы? Прическа зыңк. Бүгүн Мунар досубуз эме, өзүнүкүнө тамакка чакырды. Кандай, эмне деп коет эле биякта, Америкада? Найлс, биз жашаган жердин аты Найлс suburb. Же негизи могу эмне деп коет азыр, эмне, субботник, ой, эмне эле, чаепитие чыгабызбы, эмне кылабыз? Да, пикник. Мини пикник, Да, э? Мини пикник үйдө. Кудай буюрса. Мини пикник, барбекю, шашлык. Ооба. Желательно, наверное, шашлык будет такая. Шашлык, да? Стейк, да? Кыргызстандан келген Американский конокторго стейк. Лучше шашлык эле болот. Э? Все, достор, мынакей Мунар досубуз Мирбек экөөбүздү чакырды. Азыр, кудай буюрса, мээримде келет аяшыбыз. Үйдө жашайсың да? Ооба, бул үйдө жашайт. Анан, ооба, бул үйдө жашайт экен, көргөзүп коеюн. Кайсы, могу 89 90, э? 89, два этажа больше. Могу 89 88ти буюрса Мирбек алам деп атат, э? 89 86ны. Жок, бул экөө эки, могу экөө эки разный хозяин жашайт, э? Разных Бир хозяев. үйдө. У нас вот так получается. Отсюда. Весь этот дом наш. Вот отсюда. А, вот так, да? Мына Спальный комнаталардын Биягында. баары үстүндө, на втором этаже. Биринде гостиный, гараж. Мунардын машинелери, э, көргөзө берейин, Мунар. Э, бул Мунар. Иллинойс Стейт. Бул Мунардын өзүнүкү, тиги биздин сумкалар жатат. Эмне, спортивный бул эмне, Тойота Камри? Спорт комплектация, AC. Sport Edition. Короче, спортивный экен да, аябай жинди дейт. А биз Мирбек экөөбүз дейтин айдап келдик азыр. Артынан ээрчип, как будто уверенно өзүбүз келаткандай эле, на самом деле. Мунар деле ээрчип келгенбиз да. Тең цвети окшош, анан мындай почти бир эле. Camry модель тоже. аяп алгансың, эки Camry. Эки бир модель эмес, это две разные модели. Бул XL комплектация. Комплектацияларын Же акция болуп атабы, бирөөнү алсаң, экинчиси бесплатно деп. алыш керек, э? Комбо болгондо сразу бирди алсаңар, экинчиси бесплатно деген. Э? Анда алып кете берейин могуну, э, Бишкекке. Алып кете бер. Всё. Кайсысын алайын, Мунар? Могу спортивныйды ала бербеймин. Спортивный жакты да анда, спортивный ала бер. Точнобу? Мунар, я серьезно. Все, ал сага. Точнобу? Точно. Смотри. Ну-ка, это мына свидетельдери. Свидетельдери. Мына Кыргызстан бүт свидетель. Мен аябай, кана, айтчы. Кандай эрма, мындай кандай экен, мындай ушундай на ровном месте эле мына машина болуп калышы. Эми, блин, мен үчүн аябай күтүүсүздүк, анткени канча досторум бар да. До сих пор ишене албай атасың, э, мындай реально. Ишене албай атам. Канча досторум бар, даже мындай мен деген ырчылар деле досторум мындай подарок бере элек. Э, бирок Мунар берип атат. Брат, а силерде эме, бир нерсени бергенде ошо адамдан кайра ошондой жакшылык күтөсүзбү же күтпөйсүзбү? Жок, ал деген бир нерсени бергенде жакшылык күтсөң, ал анда белек болбой калат да. Туура. Белек деген анан андай болот. Сайылып атат. Анда эрма Ал деген бартер болуп калат да ана жерде. Бартер болуп. Эрма, мага машинаңан кичине эме бересиңби, анда чотур бересиңби? Бир дөңгөлөгүн берип койсуң да. Жок, запасканы берем. А, запас. Жараган нерсе баарын ала бербейсиңби? Мындай гүлдү ала кетсең. Жакшысыздарбы? Кандайсыздар, жакшыбы? Саламатсыздарбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ой, кандай? Hello. Кандайсыздар, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Ай, жаман. Мирбек байкеси өпсө, ыйлап жиберди го. Аябай эме окшойт, фанат окшойт, э, Мирбектин, прям толкунданып атып. Конечно, конечно. Ништяк, ништяк, мына Мунардын үйү, э, үйүндө болгон окуя деп койсун. Жакшы, мунар, блин, биягы вообще эле. Добро пожаловать. Короодо сеники? Эң добро меники. А, вот я Озеро. Классно, да? Эме бар турбайбы, эмне эле? Көл бар турбайбы кичинекей? Балык кармайлыбы? Серьезно, балык барбы? Ооба. Достор, чындыгында мындай эми ушул лайфтын эмеси, өзгөчөлүгү мындай катуу даярданып, студия коюп, 76 оператор коюп, анан тигинде мында, анан свет коюп деген эмес. Биздики ошол мындай спонтанный жерден эле, жашоодон алынган үзүндүлөр. Азыр мынакей Мунар деген досубуз конокко чакырды. Чындыгында маанай аябай жакшы, себеп дегенде Битти да тартып коеюнчу там. Да. Сүйлө. Нурбаев, бир гана Нурбаев Лайф каналынын оператору Мирбек Атабеков. Кыргыз Республикасынын эмгеги сиңирген артисти. Бул чоң жетишкендик. Элдин баары мен үчүн көрбөйт, элдин баары Мирбек үчүн көрүп атат, кандай тартып атат. Анткени бул эми чоң жетишкен жигитке 70 өнөр аздык кылат деп. Мирбекке чоң рахмат. Ошол анан маанай абдан жакшы. Себеп дегенде, биринчиден, эми конокко келдик, экинчиден, Аяш укту, уккан жок, билбейм, бирок Мунар Сен жакка карап сүйлөй бер, Эрман. Мунар өзүнүн машинесин мага дарить этти, спортивный машинесин. Аяш жини келе баштады. Бычак бар экен. Бычак бар экен. Мунар. Бычак жок деп айтпайт белең. Абайлы. Помидорлор бар экен. Белиңди сайып калбасын. Место менен алмашып албайлыбы? Белиңди карап турайынчы. Бирок мындардын айтуусу боюнча эчтеке болбойт дейт, аш кетсе бир жума таяк жейм дейт, анан буюрса баары оңолот. Сен мындай эле поставь бир жерге, станчы, от руки. Ушул күндөн баштап операторду жумуштан Бошотулду. бошотулду. Молодец, куттуктайм, Мирбек. Рахмат. Ушул күндөн баштап лайфты өзүм тартайын. Рахмат. Сага рахмат. Анан кечинде келсең, паспортуңду берем. Уволен болду. Зарплата бербейсиң мага. Паспортуңду берем. Анан кете бер Кыргызстанга. Зарплатты. Бош. Паспорт. Бир машина подарок алды. Уже сразу өзгөрдү, э. Зарплата берип койгондон эме деп да. Карачы, бир машина алып туруп, моментально өзгөрүп, уже сени жумуштан уволил да. О, уже уволил сразу. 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 Мунар, сени жумушка албаймбы? Дэнни готов? Да. Как дела? Хорошо. Сколько тебе лет, Дэнни? 6. 6? Да. А в школу ходишь? Нет. А? Нет. Нет, когда пойдешь в школу? 6 недели. Через 6 недель? Да. А, отлично. В какую школу пойдешь? Ну, kindergarten. Kindergarten? Ай, классно. Этот, Дэнни, скажи на английском, да, на американском. Что? «Привет, Кыргызстан. Я вас всех люблю», да? Привет, Кыргызстан. Я вас всех люблю. На английском скажи теперь. Hello, Кыргызстан. Я вас всех люблю. «Я вас всех люблю» как I love переводится? I love. I love you. I love you, да? I love you. I love you. А, Жашоого дайым, кайгырбаймын, досторго баймын, эч айрылбаймын, айрылбаймын, алдыга дайым мен умтулайын жаштыгымда. Это вот такая штука. Жудусаң, бул помогает угольды разжечь, да? О, это что, маршмеллоус? Все, горит. Это что, маршмеллоус? Ничего себе. Все. И сейчас приготовится сам быстро. Когда все красный станет, тияка салып туруп уже мангалга. А, уже даяр болуп калат, э? Это угли просто. Достор, тааныштырып кетели. Бул Марат деген досубуз. Марат, ассалам алейкум. Чикагого көп эле жолу келгенбиз, анан «Жибек жолу» деген кафе жөнүндө ар дайым айтабыз, «Жибек жолу» деп Чикаго шаарында. Марат ошол «Жибек жолу» кафесинин негиздөөчүсү, атаманы. Жакшыбы баары, Марат? Рахмат, жакшы. Кыргызстанга салам айтып кой. Кыргызстанга салам. Кыргыздардын уят кылбай, кыргыздардын атын чыгарганга аракет кылып атабыз. Кудай буюрса. Буюрса, ошо ресторан аркылуу американецтер көп киши таанып атат. Кубанам барыңа, сүйүнөмүн жаныңда мен шексиз, ойлорум сенсиң, сен өзү айдан түш. Chicago Got Talent. Чикаго Got Talentпы же кечээкиндей? Ассаламу алейкум всем. Передаю привет всем кыргызстанцам. Вот собрались сегодня попеть, так скажем, караоке в машине с Эрмой, с нашим давним другом и очень хорошим человеком, уважаемым человеком в Кыргызстане, нашим другом. Так что начинаем. Биз биякта Линкольн деген көчөдө «Жибек жолу» деген кафенин астында турабыз. «Жибек жолу», мына. Экөөбүз кол кармашып, биз экөөбүз. Ошо эмне десем, баарыбызга ийгилик. Автокараоке, Нурбаев Лайф, алга, Кыргызстан! Биз экөөбүз кол кармашып, биз экөөбүз бир мелегиз, бирге болуп ар дайым. Анти чиркей балдар. Бул жагындагы Американын тиги немелер да, чиркейлер да качественный да, жөн чакпайт, качественный. Мындай аккуратно чагып туруп, платочка менен арчып кетеби? Sorry. Smile. Чагардын алдында да чиркейлер келип туруп, "Excuse me" дейт туруп. Жакшы, Марат. Азыр Марат баласын Деннини таэквондого алып барат, кудай буюрса. Таэквондого катышат, э? Таэквондого барат. Кайсы пояс? Кайсы дан? Азыр brown belt. Ал кандай? Коричневый. А, коричневый. Ништяк. Дэнни, покажи быстро форму. О, отлично. Ну-ка, форму покажи. Форма, ты он надел, да, форму? Давай, давай, покажи. Покажи форму. Давай, Дэнни, покажи форму, мороженое куплю. Давай. Любое мороженое. Любой, который ты скажешь. Мастерами кунг-фу не рождаются, мастерами кунг-фу становятся. Опасности не пугаются, приемы точны, все сбудется. Бриллиантом засверкаешь, сведешь с ума весь свет. Мечты собой не блещут, когда их просто нет. Сам будешь ты герой и впишешь имена. Терпение и труд. Мастерами кунг-фу не рождаются. Браво! Мастерами кунг-фу. Красавчик. Так, Чикаго, 20 24 сентябрь 2018. Ар бир видеонун ушундай даталарын айтып кетсемби деген ой болуп атат. Кийин эстегенде кайсысы качан эле дебей. Так, Мунар досубуздукундабыз конокто. Анан жогоруда жана келип, үйдүн көрүп, анан короосунан көрбөдүк беле бир көлдү. Ошол көлдүн жанына келатам. Көлдү көрөлү деп келатам. Азыр силерге көргөзмөкчүмүн. Чакан. Кичинекей көл да. Кичинекей, кичинекей, кичинекей. А, ништяк, а какой кайф, а. Арчы өздөктөр. Биринчи жолу ушинтип эметип атам го, тамак берип. Мегиле, жигиттер. Улак тартыш, көк бөрү. Нан бөрү. Оба. Кайратың таштоодой, жүрөгүң солуп машботой, көкөй кести, жан дил алса, көкүрөк. Оба, жигиттер. Тамак тартып. Кайратың таштоодой, жүрөгүң солуп машботой, көкөй кести, жан дил алса, көкүрөк. Оба. А бул жерде көк бөрү деген өрдөктөрдүн командасы анан балыктардын командасы болуп атат. А, эки. Кетти, азыр ким алат? Балык алат. Кана, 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 ким биринчи алат экен? Балыкпы же өрдөкпү? Балык алып кетип калды. Кана, кана, кана. А, өрдөк алды. Эмичи? Өрдөк алды кайра. Эми кайра мына. Так, Балык командасы. же өрдөк командасы? Жок, балык командасы алып кетти. Алып кетти. Анда. Көк бөрү Америка командасынын башкы машыктыруучусу мынакей Филипп деген мырза экен, местный бала. Филипп, how are you, bro? Fine. Fine. What are you doing now? I'm give eat. Give it for мышык деп коесуң. For мышык and өрдөк деп. Так, достор, бүгүн канча болуп калды? 1 октябрь. Бүгүн 1 октябрь 2018. Мен жакшы досум мененмин. Аты Мирбек Сагынбеков. Кыргыз Республикасынын эмне эле? Эл артисти. Эл артисти. Эл спортчусу, спортчу, спорт чебери, Азиянын кармаш уруш боюнча беш жолку чемпиону. Эми кандай Азиянын? Эми ошондой эле, короче. Азия Мол. Азия Молдун беш жолку чемпиону Мирбек Сагынбеков. Мирбек, здравствуйте. Ассалам алейкум. Кандай, жакшыбы ден соолук? Жакшы. Урматтуу туугандар, жакшылап таанышып. Менин эң жакшы досторумдун бири Мирбек Сагынбеков. Ушул жакшылап көрүп, сүйлөшүп, азыр интервью алабыз. Андан кийин артында мына үй бүлөсү да отурат, алар менен да сүйлөшөбүз. Мирба, сүйлөчү. Иштер, ден соолук кандай, жакшыбы? Жакшы, баары жакшы, шүгүр. Жакшы. Америка кандай экен, айтчы, Америка кандай экен Кыргызстан менен салыштырсак? Албетте, эмне өзгөчөлүктөрү бар, Америка эмнеси менен жагып атат сизге? Америка биз үчүн, мигранттар үчүн аябай жакшы өлкө экен. Тоскоолдуктар жок, мындай башка жарандардай эле, бияктын жарандарындай эле жүрөбүз да. То есть Смело бы? Смело жүрөбүз. Наоборот, башкаларды урушуп коючу, кичине жакпасачы. Ак өркөдө жүргөндөйбү, э? No. Вот этот танец в крайнем будет у нас. Ты не моргнешь и глазом, как пробьет час, когда ты полностью в белом. Это про нас. Ну как бы тебе сказать? Давай без прикрас. Где же ты потерялась? Или ушла? Может, ты не заметила, как ты мне нужна? В который Центр раз города. ты пытаешься Чикаго, Чикаго шаарынын борбордук бөлүгү, даунтаун деп коет. Биякта местный кыргыздар, ошол көрбөйсүңөр. Американын президенти ким? Трамп. Эң кымбат имараттар ошо Трампка тиешеси бар. Жакшы, мен дагы Мирбек досубуздун келинчеги Айпери менен тааныштырып коеюн, э. Айпери, кандай, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ден соолук, иштер? Баары жакшы, рахмат. Кандай, Америка жагып атабы сага? Жакшы, Кыргызстан сагынабыз. Кыргызстанды сагынасың, э? Айперин, ой, Мирбектердин баласы менен тааныштырайын, мынакей. Эмирчик. Амирчик, хайде, кандайсың, кандайды, кандай? Бул болсо Аима. Аима, привет, хайде. Хай. И Ариет да, Ариет уктап атып, хай деп атат, привет деп. Жакшы элеби иш кылып, Айпери? Жакшы баары. Молодцы, молодцы. Мирбек жыргап эле жүрөт жумушта иштеп коюп. Айпери үч баланы чоңойтуп атат. Ошо, Айпери, силерге көз тийбесин, э. Ошо силерге побольше терпения, сага, тиги менин келинчегим Чопага. Бизде да төртөө, силерде үчөө дегендей ошол. Кийинки жолуксун буюрса, Чолпон менен күтөбүз. Ооба, Чопа. Ушунда аябай күттүк эле чын эле. Кудай буюрса. Пландарды коюп. Чопа просто эметип калбадыбы, Американы кое туралы эле койду да. Ошон үчүн кичине. Азыр шашпай туралы. Шашпай туралы эле койду. Азыр Американы көргөндө эмне депчи, көрө эле жүрбөйлү депчи. Как раз балдар да чоңоюп калат. Ооба, балдар буюрса, могу балдар чоңойсо багат, кудай буюрса. Чопаны. Айпери, эме, Чопага салам айтып койчу лично. Чопа, салам, сен буюрса күтөбүз кийинкиде. Кичине толкунданып сүйлөгөндө. Ата энелерибизге, туугандарыбызга салам. Баарыбыздарды сагындык, Кыргызстанды сагындык. Жакын арада буюрса барабыз деген чоң үмүттөбүз. Кудай буюрса. Каяктабыз? Чикаго даунтаун, Джон Хэнкок Тауэр, 95-этажга көтөрүлөбүз азыр. Бул деген один из самых достопримечательностей Чикаго. Конокторду келгенде обязательно бул жерге алып келиш керек. Бул жерден Чикагонун эмне так. 95-этажгабы? 95, 96. 95-этажда есть ресторан, а 96-этажда лаунж бар да. Эми надо повыше просто подняться, я думаю. 90-й этаж. Давай, давай, Вид давай. намного хороший. А лифт барбы? Жок, по лестнице будем. По лестнице, как всегда, что ли? Давай, кеттик. Just sell them in the gift shop, man. Азыр могу сол жагымдан чыгып туруп, анан тээп согушайынбы барбы? Нужна такая видео тебе? Давай. Баштайынбы? Давай. Селеста, барабыз дейт. Кулак тына баштады. Thank you. Goodbye. Блин, тияка Здесь, чыккан. получается, ресторан, это 95 этаж. Вид с той стороны озеро Мичиган. Карабачы, карабачы, достор, достор, достор эки. Кандай иштеди? Это 95 этаж. Буквально минуту назад мы на первом были. А? 95 этаж. Школьный автобус. Американский. School bus. Школьниктер отурат. Водитель жакшылап, жакшылап, аябай жакшылап жүрүп. Каяка келдик мына? Apple Store. Apple Store. Эрмек, азыр телефон алып берип коеюнчу. 10-й iPhone. Азыр. Лейла, аябай эле көп кетпейби? Машинада дарт эттик. Аракет кыл көп. Телефон. Достор, баарыңарга ушундай достук кылайын. Так, Apple Store, достор. MacBook, iPhone, iWatch бүт баары сатылган Apple магазини. Анан iPhone X, iPhone Max деген телефондор жаңы чыгышты. Ошолор мынакей презентациясында жүрөбүз. Анан Америкада мен фанаттарым көп экен, мынакей. iPhone X, iPhone Max'тарда менин сүрөттөрүм эмеге обои катары колдонушат экен да, короче. Зато популярный экен да, короче. Бул Max, а бул А в чем разница Max? Размер только, наверное. Вот такое фото получилось. Чөбүз. Apple Store'га кирип алып, Samsung менен тартып жүрөбүзбү? Э, каяктан мунар? Телефон сатып. Телефон сатып көтөрүппү? Көтөрүп сатып жүрөм. Ичинде барбы? Ичинде бар. Канчадан сатып атасың? Сүйлөшөбүз да? Сүйлөшөбүз. Все, достор, мынакей Мунар биздин Америкадагы өкүл, представитель. Эгерде телефон алып келип иштебей же бир жери бузулуп, чийилип калса, анда ушул бала жооп берет. Жаттап алгыла. Если внимательно посмотреть, то в машине сидим я и Мунар. Мунар, как дела? Хорошо, отлично. How are you? Good. Англисче сүйлөп койчу кана. Fine. Fine, eh? Yes. What are you doing? I'm give it. Знаменитая фраза Филиппа Атабекова. Мирба здесь качает. Мирбек Атабеков стюардесса дейт. Айтылбастан канча калды жалыныч желди сезип. Вот здесь посидите, здесь классно. О, кандай? Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшысыздарбы, кандайсыздар? Жаңы келдиң окшойт, э? Ооба, биз уже бир жыл болуп калды го. Мээрим болот атам. Мээримби? Атам дейсиң. Атам. Мээрим, сиз биякта иштейсизби? И мына Бермет деген подругам бар. А, Бермет, саламатсызбы? Риэлтор болуп иштейбиз, уже Здрасте. 3 жыл болуп калды. А, да вы что, үйлөрдү эметесиздер, э, сатыппы же кандай? Полностью оцениваем, находим клиентов, покупка, продажа, аренда. Посредник Сейчас болуп, пригласил, э? я хочу дом этот поменять на побольше. Сейчас они будут оценивать здесь. Вот, и поэтому я специально обратился к специалистам, которые знают свое дело. Все кыргызы, казахи, евреи, эти, Бир тууган деп да, койсун. все к нам обращаются. Кыргыз, казак, еврей бир тууган деп Демек, койсун. сиз эми вдруг захотите дом в Чикаго, пожалуйста, обращайтесь. Канча турат момундай үйлөр? Ну, по-разному, это в зависимости от состояния, Могу үй от примерно. вашей кредитной истории тоже зависит. Ну, примерно такие где-то 350 тысяч. Мага жаңы эле жарым миллион деген да. Не, я не буду продавать за такую цену, нет. Ну, мы же риэлторы, это же наша работа. Мы где-то занижаем, где-то превышаем дегендей. Мека, ой, Мека да. Вас Мирим зовут, да? Ну да, вы можете Мека называть. Мека, Мека. Тетиги жигитти таандыңызбы? Ар жакта турган. Он так похож на этого, сейчас вспомню. Кого? Только что сюда приехал. Вот этот, который, этот, Мурас. Атабеков, да? Нет, Мирбек, он в его клипе Мирбек. снимался. Не покушать? А вы снимали? Нет, он снимался в его клипе. А, он снимался. Вы почти были этот, да? Вы почти угадали, это Мирбек Иманбеков. А, ну окшош экен. Да, это Мирбек Иманбеков. Кандай, саламатсызбы? Саламатсызбы? Он не слышит, да? Что слышит? Да, он чуть плохо слышит. Он этот, кыргызча түшүнбөйт, на английском. А, он только на английском. Его зовут Фил. Фил Атабеков. Фил, Фил. Фил Атабеков. Жакшы, жакшы, жакшы. На сколько приехали, Эрмек? Мы где-то на 2-3 недели, наверное. На 2-3 недели. Ну, здорово. А вы давно здесь живете, да? Да, 3 года уже. 3 года. Английский что, verstehen? Perfect. Perfect? Ага. Или пофиг? И так, и так. Ой, отлично. А это кто в руках? Это моя дочка. Тю-тю-тю. Эй, жаман. Моя дочка. Да. Ну, А. мы с Бермет вместе. А, Бермет, Бермет атасы, э? Мерим Бермет вторая мамасы. мама. Эй, жаман. Суранамын жалыннан. Прохожу между траками. Салам алейкум. 2019, 18 жылкы трейлерлер бул. Елки. Бул 2015, 16, 17, 18. Жылдарыбы, машиналарбы? 2015тен өйдө. Э? Сеники кайсы? Меники чыктыр 2019. 19-жылкы? 19. Чыга элекпи сеники? Бул жерде мындай да, техпаспортко мисалы үчүн сен азыр барып туруп масло трак же машина алсаң, техпаспортко 2019 деп жазып коет. Он уже вперед жазып коет да. Бишкекте деле машиналардын эшигин ачып, по-моему, тиги карасаң, жыл бир жылга эски болуп турат да. А техпаспортто, мисалы үчүн, сенин машинаң, к примеру сказать, 2005 болсо, техпаспорт боюнча, а машинанын өзүн карасаң, баягы эшикти ачканда турат го, ошол жерде бир жыл эскирээк болуп жазышы мүмкүн да. Мына, достор. Трак, трак дейсиң, мынакей трактын баары. Бирок учурда абдан эң популярдуу жумуш кыргыздар үчүн, э? Ушул трак болуп атабы? Примерно болжол менен тынбай иштесе, айына канчадан таап атат кыргыздар? Же вообще не тракты айдагандар? Трак айдагандар, эми муну айта албайм, потому что ар ким ар түрдүү иштейт. Мына в среднем. 1,5 миң, 2, 2,5 миң ушундай эле. Ал үчүн эми катуу иштешиң керек аябай. Эми ар ким өзүнүн неси. 2000 доллар, э? Бул жумасынабы? А, айына алып атасыңбы? И. А, бул жерде жумасына алат. 2000 доллар, а, жумасына, э, примерно. Ох. Буларбы? Азыр ушундай айдайбызбы? Могу эжекени карасаңар, эжекени. Азыр болуп технично тартып атам. Ирлейген трак болуп турду, карагылачы. Ирлейген тракка отуруп, азыр эшикти жабат дагы, полный фураны толтуруп алып айдамакчы. Газды салды. Кетти. Базар жок. Сагындырба, сагынайын деп. Ошол жана сүйүп калсам кантейин деген Ырчын мырза. Ошол Эрлан Андашев менен кечээ тойдо жолуктук, абдан мындай. Эми аябай жакшы жигит да, мыкты жигит. Кечээ тойдон да көрүп, азыр кайра андан да сүйүндүм. Бала өзгөрбөптүр абдан сонун. Эрланга көз тийбесин. Ошо Эрлан экөөбүз чечишип, автокараокени тартып салалы дедик. Азыр Эрланды да көрөсүздөр. Эрлан атайын автокараоке деп бир жакшы машинени эмеге алды, рентке алды, арендага алды. Эмне машина экенин көрөсүңөр. Аябай жапыс Ламборгини сыяктуу бир мындай өзгөчө машина да. Мындай машина менен тартып көрө элекпиз. Ой, Эрлан Андашы менен тартабыз, кудай буюрса. Ошол ал эфирди дагы биздин Нурбаев Лайфтен көрөсүздөр. Же чыкты эфир, же чыгат эфир да. Мен азыр билбейм, кайсынысы биринчи чыгат: могу мен сүйлөп атканымбы же Эрлан Андашевдин эфири. Короче. Секретчиктерчи. Кандай, Эрлан, жакшыбы? Ден соолук, иштер? Тартып атабыз уже лайфка. А, уже кеттиби? Сразу кола, бургер менен тосуп атасың, а? Таанышып алгыла, Мирбек, таанышсыздар да. Футбол ойноп. Мен жакшы досум болот эме. Официально Мирбек, Эрлан. Спортчу досубуз Эрлан, биздин коллегабыз, ырчы. Мына, достор, жана жанатан бери айтып атам, Эрлан Андашев тартабыз. Эрлан, кармап туруп, өзүң учурашып койчу, пока мен сумкама. Ассаламу алейкум, жалпы кыргызстандыктар. Азыр мына Эрмек менен Чикагодан чоң шаарында жолуктук. Ошо азыр сиздер үчүн жакшы маанай тарткылаганга аракет кылабыз, биз менен болуңуздар. Все, достор, Эрлан Андашевке жолуктук. Жогоруда айткандай эле, кызыл машина экен, я красавчик экен, сонун машина экен. Бул эмне машина? Бул эме. Эмне значок? Шевролет. Шевролет. Корвет, да, Корвет. Шевролет Корвет. Вай! Эме. Ушул батасың да. Мен сендей чоң эмесмин, брат. Эрмек баарын өзүндөй эле. Булар да бирөөнүн балдары да. Кел эле, оп, оба. Нормально өтүп. Иә, Эрлан, нормально байке экен. Сезишти, сезишти. Карчы, могулар тургандар да. Бул карчы, воздухтан уруп. На лету уруп кеттим, ёшкина. Красавчик. Могу карабайсың, акылдуусу. Сайрайчы, оба. Ай, менден күнөө, менден күнөө. Могу брат карам азыр на лету. Оба. Эй, коркок десе. Мындай бийигирээк, бийигирээк. Олар бийигирээк. Секирет экен могу ортодон. Оба! Блин, алды, качты. Кимге берейин, кимге, ким, ким? Доске, барбы? Ready, бир. Бир, эки, үч. Ох, блин, байкуш буйрубады сага. Блин, албай алгандар жалко болуп атат. Ким алып кетсе, ошо красавчик. Эй, кетти. Качты, карасаңбы, качып бараткан. Нью Йоркко учту го. Нью Йоркко качты го. Артын карабай. Так, мына Цинциннатинин чымчыктары кана, барсыңарбы? Ух, кетти. Канакей. А, мына, кетти Цинциннатиге. Оба. Так, достор, машинадан түштүк жана жогоруда айткандай. Анан Эрлан экөөбүз могу чертово колесого келдик. Айбек Замиров айтмакчы. Эмне эле чертово колесо, шайтан дөңгөлөк деп. Шайтан дөңгөлөк деп. Так, мына карачы. Даунтаун. Please, two tickets. Канча дейт баасы? 36, 37 доллар дейт. 36, э? 36. 37. Анда 18ден туруп, э? 18ден болуп калат окшойт примерно. 18ден го дейм. Ооба, эме, 18ден туп туура. Thank you, sir. Же беске жарашабыз, а 16 мага 20 деп. Оорураак экен. Могу Мичиганда. Э, Мичиганбы? Ооба. Жактын көлдүн баары, ну, Чикагонун четинин баары эле көл Мичиганда, туурабы? Ушул капталдын баары, ооба. Башка каптал жокпу суу? Же барбы? Эме капталында бар, Детройттто бар. Детройт ал тиги эме сторонасы болуп калат. Yes. Ооба. Wow. Thank you. Я, достор. Короче, сүрөткө түштүк, көрдүңөр, э? Анан момундай эмени берди. Анан чыгып атканда по-любому бизге распечатка алып туруп, жакшы сүрөттү 20-30 долларына сатышат да. Анын себестоимость ашып кетсе 1 доллар да. Күлүп аткандарды карабайбы, тартап. Oh, it's good. Айткойчу эле, билеп болчу. Көр, көр. Thank you. Ha, достор, Эрлан келди деп бийлеп атышат кыздар. Короче. Так, азыр Кыргызстандыктар барбы? Кыргызстандыктар, оп, барбы? Кыргыз. О, кыргыздар, карачы, жерге чүрөктөр кармайт. Кыргыздар качпайт дейт. Тет жака отуруп жей беришет да. Көрдүңбү? Аз кайра келет, тойбой калып. Тойбой калып. Ох, ти да, бизде кыргыз келди. Брат, берчи, берчи. Койчу, ушудан койчу. Так. Ана, калифорнийский чымчыктар. Уба. Көт, көт, вообще жылуу жака болуш керек. Ана, Филадельфия барбы, борец чымчыктар. Ана, бурчук чымчыктар. Көттү. Ай, мала. Даярсыңарбы? Могуну карайсың, брат. Э, берчи ошого да. Төскө. Бе? А, ти. Эх. Э, могу красавчиктин келип алгам. Все, тийбейм, тийбейм, мен сага нан берип атпайм. Опа. Ал, ал, ал. Жо. Жөн. Катып калдым мен, уже алып алса экен депчи. Тура, тура. 15 мүнөтпү? Суранамын жалынап. Insert ticket, stripe up and to the right. Азыр, азыр, эжешка, азыр. Please insert ticket, stripe up and to the right. Түшүнбөйт койчу. Please insert ticket, stripe up and to the right. Орус го бул. Insert credit card or coupon up and to the right. Мындай эле жиберип койсуң, мен карточка карточка деп. Адыш эле. Insert credit card or coupon. Как вас зовут? Я? What's your name? Name? Muhammad Tarık. Tarık. From Pakistan. А сколько лет уже здесь? 20 years. Two. Да? 2 года? Работа. This parking and then next one. Next. Is parking. А, good. Много человек работает, это cab from Tajikistan. Много. This over here is the Tajikistan restaurant. Ага. We are from Kyrgyzstan. Kyrgyzstan, what is same, Kyrgyzstan. Same. Kyrgyzstan, Tajikistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan. Передайте привет Кыргызстану. Кыргызстан, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Прям в камеру, на камеру. Yeah. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ладно. До свидания, goodbye, goodbye. Удачи вам. Рахмат. Э, кандайсың, э? Жакшы, жакшы. Жакшыбы, мирбы? Чоң атасың? Кичине, кичине. Алдан коюп койсоң. Мына на камеру пару ударчиков покажи. Кара. Азыр жанашпай калып. Раз, өзүң. Раз, два, серии. Давай. Серьезно. Быстрее, быстрее. Давай, давай, давай. Теперь какой-нибудь этот. Боковойлер кошуп. Троечку. Ага, еще, еще, еще. Давай, давай, давай. И четверку давай, четверку. Брат. Бокс, бокс. Еще раз. Красавчик. Молодчик. Күндөр өтүп, мезгил алмашып келет. Алыс болсом, сенден сагынам. Бир өзүң болуп мен үчүн керек. Орун алсам мен кучагыңан. Ак калпактуу. Жо, биз каяка баратабыз, Мирбек, айтчы. Азыр эмеге баратабыз, шаардын борборуна, даунтаунга. Ошоко барабы? Достор, даунтаун Чикаго, мынакей, биринчи жолу кайыкка отуруп баратабыз. Ата журт, ата мекеним, алмашылгыс тамырым, өскөн жерим. Тартууланган кызматтын милдетим менин, кыргызым элим. Дима, как дела? How are you, bro? Өткөндө Алмаз болуп, Кумар болуп майда билет да басып. Кумар билет? А, үчөөбүз андай. Мына машиналар отурат. Күндөрдү узатып бирге жүргөнбүз чогуу түн аралап. Сен кереметсиң, жалгызым менин. Достор, көрүнүп атабы? Мурастан калган кыргыздын жери, ак калпактуу ата журт, ата мекеним, алмашылгыс тамырым, өскөн жерим. Тартууланган кызматтын милдетим менин, кыргызым элим, кыргызым элим. Ак калпактуу ата журт, ата мекеним, алмашылгыс тамырым, өскөн жерим. Тартууланган кызматтын милдетим менин, кыргызым элим, кыргызым элим.